Менин атым Марат. Саламат байкем медбрат болуп иштейт. Мектепти карантинге жапканда абдан сүйүндүм. Карантин каникул учурга туш келип калгандыктан сабак да жок. Эки эсе сүйүнүктүү болду. Карантин учурунда интернет бекер болгондуктан досторум менен сеттен оюндарды ойноп, убакыттын өткөнү билинбеди. 1 жыл мурда сатып алган геморройго каршы жаздыгымды салып алып, компьютердин маңдайынан чыккан жокмун. Карантиндин астында алып койгондуктан холодильник толтура тамак жана таттуулар. Бир күнү интернетке акча төлөш керек болуп калды. Болбосо 2 күндөн кийин убактысы бүтөт. Электронный кошелёкто да акча жок экен. Жакын жердеги терминал кийинки кварталга жайгашкандыктан ал жака чыгыш керек болуп калды. Шаарда кыймылга чектөөлөр кирип, блокпосттор коюлуп, маршрутный кагаз талап кылынып калган. Бүгүн салып албасам, эртеңден баштап тартипке катуу көзөмөл жүрүп баштайт. Эл катары маска тагынып, перчатка кийип көчөгө чыктым. Көчөдө патрульдарга көрүнбөй басканга аракет кылдым. Анткени колумда маршрутный кагазым жок эле. Срочно интернетке акча салыш керек деп өзүмө жазып ала албайм да. Терминалга жетериме аз калганда астыман патруль көрүндү. Өзүмдү канчалык тынч кармайын десем да, алар жакындаган сайын тынчсызданып баштадым. Эгерде алардын колуна түшсөм, алып барып жаткырып салса оюнумду ким ойнойт? Мага аябай эле жакындап калган учурда бирөөсү бактын артына жашынып калган маскасы жок адамды чакырышты. Алар ага алаксып калганда байкатпай өтүп кеттим да, акчамды салганга жетиштим. Үйгө келе жатканда тынч болуп, жолум жакшы болду. Оюнга алаксып жатып, 1 жум өтүп кетиптир. Ал аралыкта эч нерсеге көңүл бурбаптырмын. Холодильникте таттуулар азайыптыр. Апам кайгылуу, атам жинденип кайдадыр чалып жатты. Атамдан эмне болгонун сурасам, айтпай кагып койду. Апамдан сураганымда башында айткысы келбесе да, атам жокто ачылып алды. Көрсө карантинге байланыштуу атамды жумуштан кыскартып салышыптыр. Ага кошумча болгонсуп, акыркы айында акчасын төлөбөйт экен. Байкем болсо ооруканада күнү-түнү, үйгө келбей иштеп жүрөт. Баары жакшы деп айтканы менен ооруканада эмне болуп жатканын апам сезет экен. Оорулар көбөйүп жатканы жөнүндө сөздөр жүрүп жатты. Ага кошумча болуп, биз сүйгөн тайенем да коронавирус менен ооруп калган окшойт. Белгилери окшош экен. Бирок ооруканада орун жок болгондуктан үйдө дарыланып жатыптыр. Апамды болсо барып бакканга уруксаат бербей коюшуптур. Оюнга берилип кетип, көп нерсени байкабай калганымды сездим. Жетишет. Мындай кырдаалда четте карап тургум келген жок. Биринчи компьютериме вируска каршы дарыларды билгенге NVIDIA программасын көчүрдүм. Көптөн бери чогултуп жүргөн акчамды апама бердим. Апам акча тайенемдин дарысына керек болмок деп ыйлактады. Мен да көчөдө патрулдардан кантип өтүштү билген опыт болгондуктан тайенеме барууну чечтим. Дарыканага келип коронавирусту дарылаганга сунуштаган дарыларды супермаркеттен тамак аш сатып алдым. Жолдо машинанын кыймылы жок. Анда санда маскачан жөө кишилерге кездешип калсаң, сенден качып алыспашышат. Тайенемдин үйүнө келип такылдатсам, эшигин эч ким ачпайт. Жанымда кошумча ачкыч болгондуктан ачып үйгө кирдим. Үйдүн ичи жымжырт. Бир жамандыкты сезип, уктоочу бөлмөгө кирдим. Тайенем чалкасынан дем албай жатыптыр. Адамдын өлүү тирүүсүн кантип текшерүүнү эстеп турганда, ал оор үшкүрүп, капталга кыймылдады. Көрсө катуу уктап калыптыр. Кандай жеңилдик. Ойготсом түнү менен дене табы көтөрүлүп чыкканын, таңга жуук араң түшкөндө кичине эс алганын айтып берди. Мен убагында келиптирмин. Тайенемдин тамак ашы, дарысы түгөнүптүр. Сүйлөшүп, тамактанып отурганыбызда телевизорду күйгүздүк. Медбраттан интервью алып жаткан репортаж болуп жатыптыр. Костюм кийип турса да байкем экенин тааныдым. Ооруканада оорун жетишсиз экенин, ошондуктан медиктер үйдө жатып жалгыз жашаган карларды караган каалоочулардын жардамына муктаж экенин айтып жатты. Волонтер болом деп медиктерге келдим. Ал жакта кантип коргонуш керектиги жөнүндө лекция өтүштү. Антисептик жана коргоочу каражаттардан бөлүп беришти. Көчөдөн коркпой, тескерисинче патрулдарга өткөрмө кагазды көрсөтүп өтүп жаттым. Кээ бирлери мактап эч кандай тоскоолдуксуз өткөрүп жатышты. Атам алысыраак жактан жакшы төлөгөн жумушка орношту. Тайенем айыгып, оорунун белгилери байкалган тааныштарына кеңеш берип жатты. Ошентип убакыт өтүп, оору азая баштады. Биримдикте гана баардык кыйынчылыктарды жеңерибизди, карантиндин эрежелерин бузбай, бири-бирибизге жардам беришибиз керек экенин түшүндүм. Өзүңүздөрдү, жакындарыңыздарды сактаңыздар. Бириксек баардык кыйынчылыктарды жеңебиз.
Класс коюп, каналга жазылыңыздар. И баса, комментарий жазганды унутпаңыздар. Сиздер да карантинден кантип чыктыңыздар? Аны да комментарийге жазып калтырыңыздар. Чоң рахмат. Салам. Мен атым Арсен. Менде чоң көйгөй бар. Чындыгында көйгөйдү жараткан жүрөк сүйүнткөн эки кубаныч бар. Кубанычтан 2 ай көйгөй өтө эле көп. Сиздердин да башты оорутпай, сөз башынан болсун. Мен быйыл мектепти аяктайм. Астыда бүтүрүүчү кечеси. Бул кубаныч эмне? Анан да мен Айдайды сүйөм. Экөөбүз кечеге чогуу барууну чечтик. Бул андан да өтө кубаныч да. Айдай кеченин ханышасы болгусу келди. Ошондуктан кие турган костюмдарыбыздын майда чүйдөсүнө чейин ойлондук. Костюмга керек болгон аксессуарларды ар кайсы дүкөндөрдү кыдырып жүрүп таптык. Бирге жүргөн убактыбыз өтө көңүлдүү болду. Аңгыча өлкөбүзгө карантин кирди. Карантин баарыбыздын үшүүбүздү алды. Үйгө камалып, эшикке чыкпай, конокко барбай калдык. Айдай экөөбүз биринчи күндөрү сагынычыбызды айтып телефондон бат-баттан сүйлөшүп турдук. Убакыт өткөн сайын сүйлөшкөнгө сөз таппай калгандыктан байланышыбыз азая берди. Диван, компьютер, ашкана болгон окшош күндөр өтүп жатты. Кээде Алинага чалсам, ал дагы күндөрүн окшоштугун айтат. Экзаменге даярдык бир топ убактыбызды алып жатты. Чоң энем телефон чалып байланышканга чейин үйдөгүлөргө да маани бербептирмин. Чоң энем компьютердин экранынан учурашып, баарыбыздын аман эсенибизге, жада калса толуп калганыбызга сүйүнүп жатты. Баарыбыз күлүп сүйлөшүп калдык. Сүйлөшүүдөн кийин баарыбызды карасам, чын эле толуп калган экенбиз. Ооба, 2 айлык карантин өзүнүкүн билгизип койду. Бул кандайча болду? Ойлонуп үйдөн чыкпай жаткан күндөрүмдү эстей баштадым. Колума дайыма сэндвич, таттуулар, бутерброд, попкорн көтөрүп алып жүргөн күндөрүм элестеди. Мен дайыма кургак көтөрүп алып жеп жүрө бериптирмин да. Үйдөгүлөрдүн кветесин карап, менден башкасы деле тамактын үстүндө жүргөнү билинди. Эмне кылыш керек? Тезинен арыкташ керек. Ата-энемди чуркаган жол дорожкасын сатып берүүгө көндүрдүм. Кашайып бир да дүкөндө жок калыптыр. Баары тең сатылып кеткен деп жатышты. 1 айдан кийин түшөт экен. Эшиктин алдында чуркоону чечип, бирок спорттук костюмга батпай калсам болобу? Костюм, түрүүчү кечеге кие турган костюмум, эми ага да батпай калдым да. Жок дегенде кээде кийип коюп турбай, Айдай таарынат. Ал ушунчалык даярданган да. Ата-энемди карантин бүткөндөн кийин башка сатып алганга көндүрдүм. Андан ары мен кайсынысын кайсыл жерде сатып алганыбызды эстегенге көп убакыт кетти. Айдай экөөбүздүн жазышкандарыбызды карап чыктым. Ага чалып сөз арасында дүкөндөрдү сурап коюп жаттым. Бир күн эмне үчүн кызыгып жатканымды, костюмду бузуп алган жоксуңбу деп сурады. Мен баары жайында экенин жөн гана сураганымды айтып, ишендирип койдум. Акыры карантин да бүттү. Сабак башталарына аз гана убакыт калды. Дүкөндөрдү кыдыра баштадык. Ата-энем күнүмдүк кийимдерди сатып алып жатса, мен бүтүрүү кечесине костюмду көтөрүп, окшошун издеп жүрдүм. Апам Айдайга түшүндүр дегенде, таарынат деп болбой койдум. Акыры пиджак менен шымды таптым. Ага ылайыктап байпак, туфли да алдым. Эми көйнөк калды. Атам болсо, дагы ушинтип кыдырып жүрө берсек, жаңы сатып алгандын кереги жок. Арыктап калабыз, мурункуңду эле киесиң деп тамашалап жатты. Апам болсо, чектерди ыргытпай катып кой. Дагы толуп кетсең, башка сатып бербейбиз дейт. 5-чи дүкөндө да көйнөк жок экен. Мага отельге заказ бер дешти. Бул бирден бир жол болчу. Үйдөн алыс эмес жайгашкан отельге келип, ушундай көйнөк тигип, же көйнөктү чоңойтуп бере алышаарын сураганымда, тикмечи таң калды. Ушундайда окшоштук болобу? Мага азыр эле ушундай өңдөө көйнөктү узартканга берди деди. Эмне болгон көйнөк экенине таң калып турганымда, кийинүүчү жайдан менин Айдайым чыга келди. Ал дагы таттуулардан жей берип, көйнөк кичине тар болуп калыптыр. Мен баары жайында экенин ишендиргенимде, мени таарынтпаш үчүн көйнөктү оңдотмок болуптур. Бири-бирибизге көпкө күлдүк. Тигүүчү бизге арзандатуу кылып, кийимибизди жакшылап оңдоп бермек болду. Айдай экөөбүз чогуу чуркап,
экзамендерге чогуу даярданып жатабыз. Мыкты бүтүрүүчү болобуз деген үмүтүбүз чоң. Сиздерде карантин кандай өттү? Комментарийге жазып видео класс басыңыздар жана каналга катталганды унутпаңыздар.